кумтөр кенинин ишмердүүлүгүн текшерүү боюнча түзүлгөн мамлекеттик комиссия өз ишинин биринчи этабын жыйынтыктады үч жүзгө жакын барактан турган отчет түзүлүп анда кыргыз голд компаниясы салыкты убагында төлөп мыйзамдарды сактоого милдеттүү экени белгиленди ошондой эле сууга канчалык зыян келген аныкталып далилдер дагы деле болсо топтолууда мындан тышкары эсеп палатасынын изилдөөлөрүнүн жыйынтыктары дагы камтылды акылбек жапаровдун айтымында отчетто талаш тартышсыз далилдер чогулду мына ушул эки үчөөндө тең талаш тартышсыз ең эң бири ушу биздин мөңгүлөрүбүздүн үстүнө өзілерінің биз паспортторунун баарын алдық, паспорта технических отвалов деп коет ал боюнча динара сеовна сиздерге аябай жакшынакай татынакай түшүндүрүп берет 1 миллиард 200 жүз миллион тоннага чейин биздин мөңгүлөрдүн үстүнө жанагы эрингенби же болбосо алты километр ташыгандан пайда акча табабызбы дегенби айтор мунун баарын азыр далилдейбиз мына биздин жетекчибиз ошол жака кирди азыр ошол информацияның барын алып көрөбүз ошонун негізінде, бизде штраф салабыз Біз мұны штрафты биздин мыйзамдары бузулган үчүн салабыз мына ошол штрафтың көлемі 3 миллиард 86 алты миллион доллар болды. Бұл бир бул талаш тартышсыз буга эч кандай доказательствонун кереги центера менен соттошууга далилдер жетиштүү деген жапаров тийиштүү фактылар укук коргоо органдарына берлерін жар салды ушул тапта дагы материалдар топтолуп жатыптыр центарага карата доонун жалпы суммасы азыркы күнгө карата 4 миллиард 200 миллион доллардан ашты биз ошоекиндей нерселердин баарын алып чыктык Сіздерге парламентке биздин өзүбүздүн депутаттарга бердик эми буюрса сиздер менен чогуу жумушту аягына алып барай. Мен сіздерді шықырғаныңыз, биз комиссияны мындан ары ашық жұмышқа ә, сіздермен чоғы чогуу иштөөгө чакырабыз азыр теңгиз мырза өзүнүн дагы ой пікірлерін айтат ошондуктан сиздерге мына биринчи биз ә, революция болды, ак үй алынган көк үй алынган жоголуп кетті, кетті деп учурда сентеранын эсептери тоңдурулган алардын баардыгы чет өлкөлөрдө жайгашкан ал эми кыргызстандагы эсептеринде толук операцияны жүргүзүүгө жетиштүү каражат жок мындан улам улуттук банк кумтөрдөн алтын сатып ала баштады бүгүнкү күнгө карата өлкөнүн башкы банкы жыйырма тогуз миллион долларга алтын сатып алган кумтөр голд компаниге сырттан башкаруучу болуп дайындалган теңгиз бөлтүрүктүн айтымында кенди иштетүү үчүн ай сайын жыйырма миллион доллар сатып алууларга 4 миллион доллар қызматкерлердің айлық майынасына дағы 11 миллион доллар салық төлеу үшін керектеледі поэтому фактически все что кыргыз алтында мурдатан топтолгон 20 миллион доллар дивиденд бар бул акча биздин эсепке которулат өндүрүлгөн алтын улуттук банкка сатылат улуттук банкта сатып алганга каражат бар биз кечеэ 29 миллион долларга биринчи алтынды саттык мындан тышкары каржы министрлиги менен 25 миллион доллар кредит алуу боюнча сүйлөшүү жүрүп жатат бул акча алгачкы 2 ай кризистик мезгилден өткөнгө жетиш керек андан ары 1 айда 50 миллион доллардан ашык ақшаға алтын өндүрөбүз дублирование данных теңгиз бөлтүрүк белгилегендей кумтөр алтын кенин иштетүү үчүн кампадагы каражаттар эки үч айга гана жетиши мүмкүн андан кийин кыргызстан алтынды өз алдынча өндүрөт канадалыктар тараптан чыгарылып кеткен төрт жүз он тонна алтынды эсепке албаганда дагы дагы кырк элүү тонна алтындын кору бар 30 ближайшее время мы организуем туда 30 жылга жакын казылып алынган алтынды эсепке албаганда дагы учурда кумтөрдө болжолдуу кырк элүү тонна алтын бар аны өтө аз қаражат коротуу менен өндүрүүгө болот бул жаатта азыркы тапта долбоордук уюмдар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз изилдөө иштери жакынкы арада башталат ал эми сентера дүйнөлүк коомчулукка кендин айланасындагы жагдайды башка өңүттө буруп жатканын экология жана климат боюнча мамлекеттик комитеттин төрайымы билдирет айтымында чейрек кылымга жакын экологиялык нормалар сакталбай келгенин эске алганда инвестициялык укук жөнүндө сөз дагы болбоого тийиш вот почему центера сейчас переводит эмне үчүн азыркы тапта центера маселени башка өңүткө бурганга аракет кылып жатат инвестиция инвесторлорго көлөкө түшкөнү тууралуу сөз кылууда бул алардын ыкмасы а бул жерде кеп чет өлкөдөн келген компаниянын кыргыз республикасынын мыйзамдарын сактабаганында турат кыргызстанда бир дагы жергиликтүү компания мынтип иштей албайт эле а бул жерде ошол кездеги өкмөт аларды жаап жашырып коргоп келгени көрүнүп эле турат а почему потому что адвокатом всегда выступало правительство кумтөр кыргызстандагы ең чоң алтын кендердің бірі. аны Канадалық сентара голд компаниясы 1997 жылдан бері іштетіп келген кыргызстандын үлүшү 26 пайызды түзгөн министрлер кабинеті 17 майда кумтөр голд ешканасын убактылуу тыштан башкаруу киргизип алтын өндірішті өндүрүштү көзөмөлүнө алды чолпон бейшелен кызы сулайманов Нью